Ким менин YouTube каналыма кандай жазылат дегендерге ушу кыскача step by step видеону даярдадым. Эмкиде дагы сурагандар болсо, ушул видеонун линкин жиберип турам. Башынан баштап көрсөтөйүн. Мынакей, эмени ачтым. Сейчас, башынан, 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 башынан. Вот, мынакей, интернетти ачтым. Бул жерге youtube.com, youtube.com деп жаздым. Андан соң могул жерде «Поиск» деп турган жерге менин атымды жаздым, фамилиямды: Бекзада Муратбекова. Менин фамилиям узун ушундай. А мынакей, могу сары кыз мен. Бул жерде дагы бир көрсөтүп койчу нерсе — плейлист. Ким англисче үйрөнөм дегендерге, мына, English for Kyrgyzstan, бүт англисче видеолор ушунун ичинде. Ким психологияга кызыкса, Psychology Today деп ачып койдум. Бул жерге дагы видео кошулуп турат, азыр жаңы эле баштадым да муну. Анан бул жерге жазылгандан кийин, мына, могул кантип жазылат? Могу «Subscribe» деген button ду эле басып коесуңар. Ал үчүн gmail.comдон эмейлиңер болуш керек. Эгерде почта ачкан болсоңор, ушуга моуну басканда «Subscribe» деп чыгат да. Анан мен качан видео киргизген сайын силерге автоматтык түрдө келип турат. Ошо жаңы видео чыккан сайын силерге мындай маалымат келип турат. Оңой, мынакей, оңой эле экен. Көп кишилер таппай атам дейт. Могу, наверное, менин фамилиямды туура эмес жазып атышат окшойт да. Баарыңыздарга ийгилик каалайм. Bye bye.